Başlamaya başladı. Koy başımdan bıçak koyar mı? Bak. Bu yiyecek yiyecek babası. Biz geldik. Geldik. Gel bak kalktılar. Kalkma. Gel. Geldiniz mi? Gelin. Müslüman. Ece güzel tutun Ece. Ama da var. Onlar bazıları girip var. Haydi. Aslında sarılır olsun. Aslında Tutmasın. Çektik taşı. Oturalım dedim o. Şimdi oldum. Taşa gidelim. Adaysa pamuk. Sen için geçsin de geç gel o kaşık yemin. Ne diyelim? Oy Allah kolay olsun. Şimdi oldu. Geç. Böyle koyun. Sen geç. Geliş. Allah aşkına.
Bir neçe minutlardan keyin bugünkü sünnet toyu oluştu. Anas uğulubuzun sünnet toyun başlayız meymanlar. Alыс жақындан келген қадірлі қонақтар, орындықтардан орын алып беріңіздер. Орындықтардан орын алып беріңіздер. Бұйырса бөгімде Anas uğulubuzun sünnet toyun başlayыз. Келіңіздер меймандар. Орындықтардан орын алады. Ардақтуу айылдар жана мырзалар.
келиңиздер туугандар. Баарыңыздар тез тарапка көңүл буруңуздар. Анда эмесе бүгүнкү сүннөт тоюбузду баштайбыз. Assalamu alaikum, hurmatli ayımlar, jana mırzalar. Mıneke bugün özgöçü Oğmattın Oğuqаттын 3 restoranında Anas uğulumuzdardın sünnet toyu baştaldı tuğanlar. Andықтан toyuğut bolsun da bir katura kol çağып koyuңuzдар. Barakelde, Babra Partapa'nın dastorkonu jaynatıp ulu geçүүдөн баталайында мына баарыбыздын башыбызды дасторкон четине бириктирип олтурган той ээлеринин салтанатына кош келипсиздер. Бүгүнкү Анас уулумуздардын сүннөт тоюн жогорку деңгээлде өткөрөлү деген болсоңуздар, дагы бир жолу тойлук болсун деп маанайды 5 кыл кол чабыңыздар туугандар. Бар болуңуздар, Ақтөөнүн курсагы жарылган мезгилде мынакей күркүрөгөн берекеге, кут берекеге толгон күз айында өзгөчө той болууда туугандар. Маликовдардын үй бүлөсүндө чоң салтанат болууда туугандар. Анда эмесе баарыңыздар оор келбесе, орындуктан туруп бериңиздер, колду катуу уруп бериңиздер. Çevre çoğunevüs menen Anas nevrevüsti Madina, Mubina, Muslima, Maryamdardı Eldiyar Ağusmen Akmaralı jekevüsti özgöçü madaniyatın mıktısı Nagima Kuttubayeva jekevüstin balağırı menen oşonda ele Mishka şoğunun boşta olsun da tosu alыңыздар tuğan. Ömür
Урматтуу туугандар, анда эмесе баарыңыздар бул жака көңүл буруңуздар. Буйрусам мынеке бүгүнкү анас уулубуздун сүннөт тоюн жакшынакай маанайда баштап алдык. Эми ак тилектер, ак баталары болсун дейли. Үрдөгү чат көдү калат, өлбөй туруу ким калат? Булбул учат бак калат, бул жалганда ким калат? Жашоонун жолун түшүнүп ынтымакта акыл калчасак, мына ушул жаркылдаган дүйнөдө урмат менен сый калат дейт. Бүгүн баарыңыздар мынеке молитвалардын үпөлөсүн сыйлап, өзгөчө тойго жакшы маанай тартуулайлы деп, уулубуздун келечеги кең болсун деп келип отурасыздар. Андыктан дагы бир жолу той кут болсун деп, той деп урматта болчуңуздар. Чоң рахмат, бар болуңуздар, той кут болсун, жакшылык кут болсун, элибизде, жерибизде тынчтык болсун, дүйнө тынч болсун, Кыргызстан тынч болсун, элибиз, жерибиз тынч болсун дейли меймандар. Анда эмесе мен алгачкы сөздү чебере чоң эме берейин, өзгөчө мынеке неберелерине той түшүрүп, дагы бир милдеттеринен кутулуп отурушат. Негизи ата-эне балалуу болгондо милдеттер бар экен. Төрөлгөндө азан чакырып, ысымын койсо, мына ошентип мусулман кылып сүннөткө отургузат экен. Кудай буйрса дагы бир чоң милдеттен кутулуп отурасыздар. Жакшылык той мареке бут болсун. Дайыма бар болуңуздар. Чоң эне алгачкы сөз сизде болсун. Ал эми биз бул жака Кудай кыйылсын да кошо чакырып коелу. Казыбек, Фарид эжеке, сиздер да келип бериңиздер. Кана келиңиздер. Келип бериңиздер, кудагыйлар. Казыбек куда, Фарида кудагый, келиңиздер. Чоң рахмат, кош келипсиздер. Небере той кут болсун. Анда эмесе чоң эне сөздү баштай бериңиз. Калган меймандар бул жака көңүл буруп, угуп туруңуздар. Той мареке жакшылык кут болсун. Мен анасының тойына құттықтап келішіңізді шын жүректен мен құттықтаймын. Келгеніңіздерге Алла разы болсын. Біздің анасын туғанда баланы не деп бақпайды. Баланы бірінші туғанда бір сүйінеміз. Екінші тай басқанда екінші сүйінеміз. Үшінші оқуға жүргенде сүйінеміз. Бірі 11-ті біткенде бір сүйінеміз. Ана ұшы сүннет тойында аябай сүйінеміз. Ушул менин анасын элди коргой турган, жерди коргой турган, ушундай ата-энесине үйүндүү болгон, ушул тууган улуттар көчөлөрдө ушул жакшына баладан коркушун этелектесин. Атасы менен апасына үйүндүү болуп, атасы менен апасы шартыларда умраларга түшүндү. Ана өмүрү uzun болгон. Элдеринен Акмарал кол кармаштан болду, эч качан болбойт. Kızlarının, ballarının günü olsun. Manayınızda yakın olsun Allah'ım. Manayınızda yakın olup bugün ayrıca kullanıp oturalım. Sizler kançalık şunday kullanıp manayınızda açık bolup kalsa biz de ana toyup götürüp oşunca düğünüyoruz. Hoş gelipsiniz Anasbaydın toyuna. Çok rahmat, çevre çoğun evimizin urmatına katırak olacağımızda toy olsun deyler. Бар болуңуз чоң эне. Ушундай тилектер сиз айткандай небереңизге тийсин, небереңизге жуксун дейли. Ата аскадагы зоо, эне боорумдагы булак, ал эми бала болсо ортодогу жанып турган шамчырак дейт. Ушул шамчырагыңыздар дайыма жалындап турсун. Сиздер айткандай эл коргогон, жер коргогон, чыныгы патриот кыргыздын желегин желбиреткен бычакка сап уулдардан болсун дейли. Анда Куда келиңиз, сизден дагы жагымдуу тилек болсун. Assalamu alaikum, hurmatlı sıylı konuklar. Buna bugün neren anasının sünnet toyuna köy oturazlar. Biz ne kalay buna uğrum erdiyar kızım Akmaral buna bugün bir milletinden kutulup şunu sünnet toyular musulmanlar oturar. Şularga densoluk, uzun ömür, çevrece etmek için şu bарлық нәрсеге сақ болып жүре берсін. Сіздерді урматтаған, сыйлаған небере болсын. Чебережесіге денсаулық, ұзын өмір, шулардың жолбасшысы болып жүре берсін. Барларға денсаулық, ұзын өмір, қызыңардан бақытты болсын.
Bardıq жақсы нәрселер сілер қалайды. Намимандарға құш көпсіздер. Şu bugünkü sünnet toyda şu sizlerge sulanып, жақсы көрбелсіңдер. Чоң рахмат, Куда тилектер кабыл болсын. Сиздер дайыма ушундай бак дөөлөттүү, сый-урматтын төрүндө небире чебирелердин тоюн көрүп бактылуу өмүр сүрө бериңиздер. Сиздердин ушул туруш турпатыңыздар биз үчүн дөөлөт, биз үчүн жашоого түркүп деп айтсак болот. Келиңиз Кудайга, сөз сизде. Алыстатырдан келген туғандар, ошо бүгүнкү мен ана суунун, ана сүйрөнүн сүннөт тоюна куш келипсиздер. Баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр, үй бүлөңүздөрдө тынчтык каалайм каалайм. Ушул ана суунун ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун, ар дайым келечеги кең болсун, асман ачык болсун. Атасына, апасына, элисе туугандарга, бүт бабына өмүрү балдарга болсун. Келечеги кең болсун. Ертеңгі атқарамыздың сіздерге да ден соолук каалайм, өмүрүңөр узун болсун. Ардайым үшін жақсы күнде жүре бергиле. Жақсылықтарды каалайм. Және сізге дагы ден соолук болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушул тапкан балдарыңызды ардайым жакшылыктардан көп болуп жүрө бериң. Ушуларга башчы болуп, үйдүн көркү болуп жүрө бериң. Ошо уулдар урмат, келиндер урмат көрүп, шайтан ичип отуруп көрүп жүрө балдарым. Баарыңыздар куш келипсиздер бүгүнкү ушул неберем анасынын сүннөт тоюна. Баракелди, ол жайап тұрыңыздар. Той құт болсын. Жақшылық құт болсын дейді. Мінеке, азыр шевре ажы чоңынебіз, невреме бір жақшы тілек қылып, жақшы ниет қылып, атайын даярдап жүрген бір ақшалай сыйлықтар бар екен, аны мұндай жаш балдарға чачып берейін дейді. Аға чейін сіздер бір жақын тұрып, жақшынақай бір жылмайып суретке түсіп алыңыздар, келіңіздер. Той құт болсын, жақшылық құт болсын. Әлемге қалған меймандар алдыңыздарға дағам тартылды. Ошолордон дағам татып, уулуусун келечекке кең болсын деп, жакшы маанайда тилек кылып отурмуздар. Чоңуна азыр келиңиз. Баракелди. Мынеке. Ушундай көңүл чачылуу болсун дайыма. Жаш балдар келгиле. Жаш балдар буюрса кийинчерээк оюн ойнойбуз, келиңиздер. Сүрөткө түшүп алыңыздар. Анас бул жака келип тур, деди. Анас бул жака туруп тур. Сүрөткө түшүп алыңыздар, кана. Жаш балдар бияка өтүп турабыз. Сүрөткө түшүп алыңыздар. Құттықтайбыз. Азыр сен жакшылык тансага түшүп бересиң, макулбу? Бийлейсиң. Ал эми муну жердегилер сага акча кыстырат экен, пул берет экен. Макулбу? Жакшы бийлеш керек аны үчүн. Азыр музыка жаңырат меймандар. Сүннөтү кут болсун деп куттуктап коюңуздар. Кеттик анда маэстро. Эй анас, болчу атырыңыздар. Той кут болсун дейли. Баракелди. Азамат жигитиге. Atlasın balası,
Анас вообще söz жоқ, красавчик. Ушундай бийлеш керек, жигит деген шок болуш керек. Биздин келечегибиз ушулар, аталар, апалар. Келечекте түптөөчүлөр, келечекте куруучулар. Келечектеги мыкты эл башчылары, эл уулдары ушулар болот. Апалар чоң рахмат, баракелде. Чоң рахмат. Анас, берге, келе. Берге. Кел. Ошо, келе. Ошо пулдардын бардыгы сага. Анас, келечекте ким болайын дейсиң? Музыканы өчүп турачы. Келечекте, ким болайын деп атасың? Чоң ойгондо. Милиция болот экен, болчу коюңуздар. Баракелде. Элди жерди коргогон ушундай патриот уулдарыбыз өсө берсин. Анастын келечеги кең болсун деп, дагы бир жол катуураак болчуңуздар туугандар. Сүннөтү кут болсун. Баракелде. Азамат, анча-мынча жерлерге барсаң бийлебей коюшат да, Анас окшопчу. Анас келечеги кең болсун. Элди араңабыз менен Акмарал эжекебиздин үйүндө ушундай той мараке жакшылыктар болсун. Той элер келиңиздер, орунуктардан орун ала бериңиздер. Жаш балдар, кийинчерээк силер дагы бийлесеңер, пул беребиз. Макулбу? Азыр чекерак өтүп тургула. Келгиле, чекеракка чыккыла. Чоң рахмат. Келиңиздер. Жаш балдар, силер даярданып тургула. Бийлейсиңер, пул аласыңар, ойнойсуңар. Макулбу? Азыр чекерак өтүп тургула. Чекеракка. Апаңардын жанына барып тургула. Келгиле, чекеракка чыгабыз. Четке чыгалы. Ардактуу айымдар жана мырзалар, биздин мекен бакыткабай шаңгабай, биздин мекен жарыкабай таңгабай. Кайда жүрсөм музыканын күйдөрү кантип турам толкунан урдабай демекчи. Мен Нагим эжекемди чакырайын. Менин эжекем болот. Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинин мугалими мыкты эжеке, аңардуу тармагындагы ишиңиз ийгиликтүү боло берсин эжеке. Келиңиз, жалпы меймандарга бир жагымдуу жан денеге азык болгон чыгарма тартуулап бериңиз. Чоң рахмат, келиңиздер, урматтуу коноктор. Төмөндөгү чыгарма жалпы тойго келген жакшы адамдар үчүн жаңырсын, кабыл алып коюңуздар. Жакшы адамдар майрам кылат өмүрдү. Жандарында болу кандай көңүлдү. Келсин да унуткарып коюшат. Ар барда, дүйнө барда
Çok rahmat. Barakelde, Nagima Kutlubayeva jigemiz boldu. Bugün barbız, erteң jokпуз билесиң, ölüm gelse anın bарын сезесиң. Ошондуктан бир-бирлигин өмүрдө сиз биздешип сыйлашканга не жетсин дейт. Ар дайым адамдар бири-бирибиз менен сыйлашып, сындашпай, сырдашып жүрөлө. Тойлук болсун дейин дагы, ардактуу меймандар, кайсы столдун маанайы 5 экенин байкап, могу белекти берейин, катуураак кол чаап бериңиздер. Тойлук болсун дейли. Okşaşmaya aytат. Бүгүн тойго келдиңиздерби? Ноогаттыктар жакшы эле болуп чыгып атат эле. Кана бир ноогаттыктарча болуп чыгыңыздарчы, тойлук болсун деп. Жакшыраак. Ашылуу көйнөкчөн эжекеме бир зонтик. Мына күркүрөгөн күз келди, жамгыр жаашы мүмкүн, сизге менен кут болсун. Çok rahmat, adak meymanlar, atırından eli bul jaka ağızdan жалпы Атажүрт жамаатын сөзгө чакырабыз, келиңиздер. Урматтуу бул жакта аттарын атап кетейин. Абыт агабыз, Маматчан агабыз баштаган Элдер агабыздын жалпы Атажүрт жамааты сөзгө чыгып бериңиздер. Келиңиздер. Андаларды чакырабыз, ошолор менен бирге бийлейсиңер макулбу? Келгиле чегара чатырлар. Элдер агабыздын Атажүртү баарыңыздар келип бериңиздер. Мынакей жалпы Атажүртмун деген жамаат сөзгө чыгалы. Сөзгө чыгабыз, келиңиздер. Сураныч, эч ким болбасын, баарыңыздар чыгып бериңиздер. Çok rahmat. Жаш балдар, чегарага чыгабыз. Апалар, кош келипсиздер, тойлук болсун. Атажүрт барыңыздар, чыктыңыздарбы? Аксакалыңыздар баштап, 2 инсан сүйлөп берсе, калгандар кошулуп бересиздер, сиздерден сураныч. Келиңиздер анда. Hoş geldiniz. Ağalar, egeler, kardeşlerim kadar bugünkü toyga geldiğinizde kut olsun dedim. Benim aytatılan sözüm şu toyun başkası oluştururken çevreli dediğimi ötedi kalır. Anlam değil. Şu anasının hatası gelişmeyin apasına tüm den soluk ömür uzun işlerinde ilgili kalırım. Kıştık kalırım. Kalgan üçün vardık barışakasının tek olsun, toyga gelgen vardık cemaatini, der solukların kalayını ömrümüzde uzun olsun, ağlarda kıştık olsun de kalayım. Birinciden bizden babamız Anastay'ın sünnet toyuna hoş gelipsizler. Varlığınızların, gençliğinizler çın olsun, işinizler iyilikli olsun, uşunday nerede çevirerek toylarına katışıp, hafta sokağının üstünde dağın tatıp jüreverimizler. Men bugün bu Malikovlar'ın üyünde bugün çok mayram. Bir babamızdı Müslüman kıldık. Gelişmeyen akmaral maksat muratına gelip balasını sünnet oturuştu. Cengem'in zetekçiliğinde uşul işler işe açtı. Cengeme bizim cemaat bağırdınız. Defoluk kalayımız. Allah'ın uzak ömür versin. Ak dileğin Allah'ın çın dilden kabul kılsın. Gelişmeden akmaralımızдағы денсаулықтары чын болсын, өкөлі, бұтақтап, шарттап, дағы көп балалы шақалы болсын, дағы ұшындай ақ сүннет тойларды өткіре берсін. Өкөлі бақтылы болып, балдардың күні үшін шоғыл көрсін.
Чоң рахмат апалар, тілегіңіздер қабыл болсын. Қалғандар қосылып бересіздер, сіздер айтқандай Маликовтардың үйінде чоң салтанатылары. Елдері Ақмаралышқа келіңіздер, бір орталыққа түсіп суретке түсіп алыңыздар, ушундай бойынша. Андан кейін құттықтайсыздар. Той құтты болсын дейді. Жақсылық құтты болсын. Құттықтап тұрыңыздар. Әлеме, құрметті меймандар, айымдар, мырзалар, мен бұл жаққа таға жұрт жамаатын сөзге шақырам. Тақтап айта тұрған болсақ, біздің екі таға жұртымыз бар. Бірінші Шештөбеден келген Қуаныч, Құрсан, Мұрат деген тағаларымыз баштаған жамаат сөзге шығып беріңіздер. Келіңіздер. Шештөбеден туғандар. Исанов айлы үкіметпен келгендер. Исанов айлы үкіметінің Шештөбе айылынан келген біздің тағалар. Келіңіздер, бүгін сыйлы қонақтардың бірі сіздер боласыздар, тағалар. Келіңіздер. Чоң рахмат. Тағалар қош келіпсіздер. Кичинекей жиеніңіздер той құтты болсын. Қымбатты әже, қымбатты жиен, ана, елінің, тілегі сол құлаққа сүйек тойға құтты болсын. Көсендардың балдардың, өмірлі, тек өйлі балдардың, жастардың өйлі. Есегі балдарына бағысыл, жақсы, ер сыйлаған, жақсы адамдардан болсын, салық адамдардан болсын. Şu baldan olsun görüp, ömrü özüm olsun. Әрдайым сол тойлар бала үйреп, қыз үйреп, мемлекеттің атқаздасына рахмат, бақытты болыңдар. Ömrü özüm olsun, баланың. Hurmatlı sünnet toyunun katılışları, şununda geçine kuşak olsun. Yemeğine geldi. Kuşu diyenin orası Müslüm, çoğun Kırgız'ın gidip olsun. El dişerdi koruğun, ders olup olsun. Ondan keyin atasına, apasına, çoğunlarına var da ders olup kalan. Bunlar da el arasında el olmaktan ünlülerden bunlar metrik yaşıyor. Onlarınızda da zamanı ürünük olsun, sizge daha genç olup kalayınız. Aklımda aytarım, Müslüm Ciğenim, sünnet toyu kutlu olsun. Чоң рахмат. Қалғандар қошыластар, апалар, ежелер, мына конвертті даярдап атат. Жазып алыңыздар, той құтты болсын дейді. Жазыш керек сөзсіз түрде. Қана келіңіздер, сіздер құттықтай беріңіздер. Ошол жерден суретке дағы түсіп аласыздар, той құтты болсын. Жақсы құтты болсын, бареке құтты болсын. Рахмат меймандар, қана суретке түсіп алыңыздар. Әлеме мен бұл жаққа Шамқолдон келген таға жүк жамаатын сөзге шақырам. Келіңіздер, Жумаш Қошқор деген тағалар баштаған Шамқолдық таға жүк жамаат сөзге шығамыз.
Kalgan meymanlar. Buyursa savur kılıp, bul jaka köngül burup turasыздар. Mo kичинекейлер. Endi бүгүn той негизи кичинекейлер көбүрөөк болчу той. Ошон үчүн туура түшүнөбүз бири-бирибизди, бирок алдыңыздарга тартып турасыздар деген ойдобуз. Өздөрүнүн убагы келет ойното турган. Келиңиздер. Шаңколдук тагажу. Баарыңыздар чыгып бериңиздер. Rahmat tağalar gelingizler. Tayıcılar aldırak. Aldırak. Çıvırыңыздар. Şoňa dep sarı payda daýarladyk okşaýdy. Şaş payda daýarlaýarmyz. Tagы barby tağalar? Şoňa dep sözü başlaýyz, aldırak turmuşlar. Astyndan oturmay aldırak turmuşlar. Akmaralıga, Akmara Ejeke, Eliyaraga gelingizler, bul jaka köngül burыңыздар. Toy bit bolsun deýle. Kim başlaýdy? Bakıreyiş. Akmaral. Sünnetli vakit bolsun. Ondan ömürlü bolsun. Siz dağlıklar günü küçük görün. Ömürümüz uzun bolsun. Bizge başlıyoruz. Jüreğin ülkelerini de bizde. Balanın ömrü uzun bolsun, anasının sünnetli bolsun. Üç boldular, bakın bakın. Çin geç oldu kalayına. Selamünaleyküm. Sünnet oyunu geçelim. Genişte oturuz. Nereye bayım. Bugünkü sünnet oyunu olsun. Bolganın жақсы gönül. Akmaral Lukon Kemal. Dikleşenin değinmeyeceğiz. Бүгүнкү сүннөттөн бакыт болсун. Чөйрөдө эшка балам жеңе, баламыздардын өмүрү узун болсун. Ушулардын баарын көрүп, ар дайым жаман жакшылыктарын көрүп жүрөңүздөр. Мындай көтөн көп өткөзүңүздөр. Баламыздардын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Сиздерге кызмат кылган жакшы чыган кыздын эң алдыңкы жигиттер менен болуп чоңое берсин. Чөйрөдө ушул чөйрөлөрүңүздүн сыйынбатын көрүп, ар дайым ушулардын жакшылыктарында гана жүрөңүздөр. Чоң рахмат, шаңколдук тағалар, калганга кошулуп бериңиздер, кана келиңиздер эми. Сиздер да ушул жерге түшүп туруп, сүрөткө түшүп алыңыздар. Чөйрө ажы чоңда келиңиздер. Элдер агабыздын аты Элиш экен да мени Элия деп атат, Тамаша, шундай сонун жакшы бир атым бар экен, баары болсо. Чоң рахмат. Той элерин куттуктап туруңуздар. Ардактуу айымдар, мырзалар, жалпы туугандар, бүгүн мына сиздер күткөн анас уулуңуздардын сүннөт тою болуп атат. Ал сүннөт тойун куттуктап Мишка шоу пандалар атайын Ордолук Ош шаарынан келишкен. Азыр бул жака чыгып, жакшына кайрылып бийлеп беришет. Кичинекейлер, силер жанында жөн эле карап туруп турасыңар, макулбу? Кичинекейлер. Аларга тоскоолдук жаратпайбыз. Өзгөчө Мишка шоу келет атат. Сосуп алыңыздар. Мынакей. Мишка шоу. Жаш балдар тийишпей турабыз. Болчак туруздар.
Şov rahmat. Mishka şov, Mishka Oşnıge. Oşşarlar özgöçüler. Anası oğlumuzlar toyları mutluluktan gelişti. Şov rahmat. Ana meymanlar. İstediğim için sürüp düşüp alınızlar. Bu yerde pandalar durup durar. Biraz. İstediğim için sürüp düşüp alınızlar. Gelinizler. Çaşkanlar, uşağı var, pandamayla oynayıp sürüp düşüp dururlar. Barınlar. Sürüp düşüp biraz. Şov rahmat olursalar. Ardaqı meymanlar, qadırlı qonaqlar, men бұл жаққа Ақмарал Ежекебевтен ата жұрт, таға жұрттан сөзге шақырам. Келіңіздер. Ата жұрттан Қадырбек Қамчы деген ағаларымыз баштаған, таға жұрттан Жұмабай, Анипа деген ежі ағаларымыз баштаған, ата таға жұрт жамааттары сөзге шығып келіңіздер. Қана келіңіздер. Ақмарал Ежекебевтен бөлелері Алтынбек, Еркінбек ағалар, сіздер де қоша келе беріңіздер. Айшата айшелер, сіздер отырып тұрыңыздар, кейінірек шақырауыз. Азыр ата жұрт, таға жұрт, анан бізде мұны Алтынбек ағаларымыз баштаған бөлелері жамааты. Келіңіздер, құрметті, қадірлі, сыйлы болған біздің қонақтарымыз қош келіпсіздер. Сөзді баштайды, меймандар көңіл бұрып тұралы. Kim başlaydı var? Siz başlayız mı? Geliniz. Çok rahmat muzikalar. Hurmatlı usul toydun meymanları. Bugün şu yeni Malas'ın sünnet toyunda oturup gelmiş. Bağırlarına dens olup, serine de iyilik. Desop koyarsın. Malas yerine Akmaral Evdiyar'da dens olup, serine ilgili daima üzülürse kumandık oluversin. Malas yerin öbür uzun olsun, dens olup, tüm olsun, daima akıl kalayır. Diktatın bol, önüp öseversin. Gel. Assalamualaikum. Bugün toyları mına anas oğlunun sünnet toyuna var olmuş. Yaşlama olmuş. Eder Akmaral şu balanın ömrü uzun olsun. Den soluğu çiğ olsun. Gelecekten böyle tüm olsun. İmanlı insaflı olup sizlerdi yeni yurtun tuğan ürün silahın yaşlıkay bala olsun ha. Ananın şu rahmat uşun çeyinde çoğulduk yaşlıkay dastokun salıp barımızın başımız bir oturasına. Uşul anası tapkan ökünü dens olduk. Uzun ömür uşu balan gelecek silersiniz. Siler жақсы yaşasanız uşu balan жақсысы. Anan akam bilen jenge silerden dens olduk. Uzun ömür daim uşu ballarımızdan köründe bay çok жүрөгүлөр. Hoş geldinizler, hurmatlı meymanlar. Bugün ballarımızı toyuna. Eder Akmaral, toylarına kutlu olsun kızım. Toylarına toylu bulansın. Şu ballarda yaxşı gününde şunday bay badalet bolup жүрөгүлөр. Sizlere esen bağla, pası. Kapkanan toyga көрүверсин, балдар бактылуу болсун. Çok rahmat, ata jurt boldu okşaydı, tağa jurt söyleyiniz mi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. En jana Akmaral, Adam bana çakan evde çeviresiniz. Adam yeni kısımda gidiyor. Sünnet kaynak toydu. Toylar kulluk olsun. Milyonu ülketi toylar Kudai Allah'ın. Koşa günler Kudai yetkisi. Hazireke, Tanrı'da jenge, sizlerge daha uzun ömür, kılıç amandık oldu. Elimizge жүргүзүп, тынчтык амандык тілейміз. Çok rahmat, dağı kalganlar koşulaslar mı? Geliniz. Assalamualaikum, жақсылар.
Şu tileklerimiz bana şu şeyimizge imanın uzaklığı sağlıklı cihetlerden olsun. Atabeysin'in altına var olsun. Öyle tut olsun. Bağlı çarşıdan falan izleriz. Çok rahmat, kalganlar koşulsa bölülerden altın reganlar söyleyip koysun, geliniz. Assalamu alaikum. Bugünler Kuvanda bizce bizge gelin daha olup gider. Bir cedemiz de bize gerek koyuyoruz. Dost koyuyoruz. Bir gelin daha olup gider. Şu bugünkü almaz balalardan sünnet koyup olsun. Balalardan жақсы қызметте жүрген жақсы чоң-чоң балалардан болып жүрмесін. Игілік істерге күш болуға. Чоң рахмат, ата жұрт, ара жұрт қалғанда қошылып бересіздер ме? Бұйырса тілектер қабыл болсын, невреңіздердің келешегі кең болсын, мүмкін болса естелік үшін суретке түшіп аласыздар, қарап тұрып, анда той азыр түшіп аласыздар ма? Келіңіздер анда. Келіңіздер, тойғыз болсын деп суретке түшіп аласыздар. Sürüp şu anlar, sürüp şu anlar. Ana kutluqlayızlar, konvertlerni berasizlar. Hormatlı Akmara Olacakevsin ata jurtlara jurtu toy elerin kutluklarınız. Gelinizler, hormatlı konuklar, bağınızda doktor Şahmı'nı geçeceğiz. Gelinizler, video başlayız. Gelinizler, bağınızda doktor video. Sensin
Ардактуу айымдар, мырзалар, toyubуздун экинчи бөлүгүн баштайбыз. Анда эмесе, урматтуу айымдар, мырзалар, аталар, апалар, Barakelde, çok rahmat. Birinci bölümde çarşavağa meymanlar katura kol çağımızlar. İkinci bölüm başlandı. Bilekler dolayı. Katura kol çağımızlar. Barakelde. Stop. Buna tördögüler kol çapayızlar mı tördögüler? Bunlar da beyler. Балал өчебізге беріп қолыңыздар шыққан алды екен. Жана бірінші қол жауап баштады. Азаматстар. Эми урматтуу меймандар, кадырлуу коноктор, азыр жаш балдар боюн алабыз. Ал эми биздин той ээлери мына жакта өздөрүнүн сарпайлары бар экен, ошо сарпай кийгизип турушсун. Азыр мен бул жака чакырайын, өзгөчө мынакей жагымдуу ырлары менен той маареке жакшылыктарда ырдап жүргөн Адиева Курман айжа келиңиз. Жалпы ушул меймандарга жагымдуу чыгарма тартылып берсин. Жаш балдар, азыр сиздер четиреге чыгып тургула, оюн ойнойбуз, чекереге чыгып тургула.
Uşul biylegen kızlar bağda geldi. Adaş olmadı mı? Kızlar şakot verip böyle. Kızlar geçerak yakınrak duralım, yakınrak. Mana. Stop, uşunday turabız. Bir-birine qarab turg'ular. Hazır konkurs qilamiz. Buna pullarni sizlarga berem. Pul kerakmi? Ne qilasan pulni? Nega ishlatasan? Maktabga. Maktabga? Maktabga nima qilasan? Ishlataman. O'sha nega ishlatasan? Nega ishlatasan? Amsaga deydi, qo'l chaqib qo'yamisan. Nega kim nega ishlatadi? Sendvichga. Sendvichga, kim? Shoshilikka. Shoshilikka deydi, Tag'i kim nega ishlatadi? Pirashkiga. Pirashkiga. Marojnaga. Marojnaga. Marojna. Marojnaga. Bitta ruchkaga. Voy, молодец. Qo'l chapimizda. Aqchani bitta ruchkaga ishlatish kerak, ha? Pirashkiga da ishlatish kerak. Marojnaga da ishlatish kerak. Buna tag'i pul olib keldi, ko'rdinglarmi? Hozir beramiz. Hozir men sizlarga birinchi artraq turg'ular. Kim yaxshi biylagan bir bola oldiga chiqamiz. Yaxshi biylagan birovlar. Qolgan bu yoqda turib turamiz. Sizlardan yaxshi biylagan birovlar chiqdilar. Birovlar. Sizlar artraqqa turib turg'ular. Atına biylaysizlar hozir. O'ko'nglar bunday turg'ular. Ating kim? Nurislom. Sening ating berarkan. Kim? Tamnuri. Hozir Nurislom men Tamnuri biylaysizlar, orqasida o'shuni to'g'ri biylaysizlar. Ma'qulmi? Kim yaxshi biylasa, buna 100 so'mni beraman. Ketdik anda. Maestro, Shamduraq biylaysiz. Sizlar boshqa muzika bilet saldinglarmi? Artraqdan azartraq. Buna o'ko'm bu yerda biylaydi. Sizlar artraqdan biylaydi. Buni qizlarga yaqinda bo'ladi. Qizlar artraqda turadilar. Ma'qulmi? Yaxshilab biylaysiz. Voy, Nurislom. Tamnuri. Qo'lchaq o'tiramiz. Qayerda biylaysiz? Stop. O'ko'nglarga 20 dan chatoqqa strassallar artotkilar. Stop. Endi kim biylaydi? Birovlar. Sen keyingilar biylaysiz. Sizlardan birovlar chiqdilar. Birovlar. Kim chiqadi? Pas. Ating kim? Xalit. Sen ating? Aygerim. Ketdik anda. Xalit, boshladik maestro. Что-то балдар жақында деген тасына артап тұр ғой. Xalit 20. Kim еді? Айгерім 20. Еми арқарақа тұрауыз. Арқарақа. Тағы бір музыкаға билдейіз. Анан сұрау өрем. Артыраққа тұрғыла. Кім шығады? Кел, сен мұны жаңа очередке тұрып қойдың. Артырақ тұрып тұрауыз. Қаш тұрғыла. Атын кім еді? Мубина. Кім? Ачы Мырза. Кеттік анда. Sizler kızlarga da жақында öğretkensizler. 20. Mubina. Eliktin jarımı mı okey eliktin? Hadi gel. Eliktin jarımı qayerga ketdi? Artiraqa turamiz. Emi? Ona gel dağı pul ko'p so'rab o'rim. Kim birinchi qo'l ko'tarib javob bersa, o'shaga priz beraman. To'xtab turib, so'rab beraylik birinchi. Kimni suygani var? Voy! Anasini suygani var emas. Anas suygani var mı?
Аты кім? Мунис. Мунис дейм. Анас, қашан үйленесің? Қашан үйленесің? Ертең анасын үйлену тойына келе беріңіздер. Анас, жүзді сразу шатырға салып, дейін, артырақ тұрауыз. Дағы сұрау өріп, топ-топ тұрғыла, дағы сұрау өріп. Еми, екінші сұрау, артырақ тұрауыз. Кіммен сүйгені бар дағы? Баяқ жоғады ғой? Аты кім? Сумая. Сумая. Сумая қайықта? Жарғырғалда. Сенікі че? Сенікі Тахмина. Тахмина. Сенікі? Аруке. Аруке. Айбике. Айбике. Ая. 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 Бір бұндай сүйгені жоқтар жоқ му? Кеме сүйгені жоқ? Мені сүйгені бар. Барлығы сүйгені бар екен. Сен сүйгенің аты кім? Кеме бар? Мен Алинур. Алинур. Жарқынай. Жарқынай дейді. Бәрекелді. Артырақ тұрамыз. Кейінгі сұрау. Кім түшкі саат 12-де емес, түнгі саат 12-де төшегінде жайнап қояды? Сен бе? Қыздар андай еместі ғой? Тағы кім? Тағы? Сен бе? Мұнеке. Елік түшендігі саламыз. Сен дағы ма? Ана сен болды. Сен ертең үйленесің. Сен бе? Точно ма? 12-де не қыласың? Төшегі? Жинай. Дағы кім? Ешкі ме? Азыр, кім тойға не алып келді? Мен пирашки алып келдім. Пирашки? Қана пирашки? Жайнап жатып. Мен сағат алып келдім. Сағат қана? Апамда. Сау. Тағы даяр тұрғыларыңыздар. Елік жарымы жоқ екен да. Жақшылап сұрау өрейін, Даярсыңар бе? Кімдің атасы сигарет шегеді? Сенікі? Атаң қайақта отырады? Үйде. Атам үйде отырады. Үріп сигарет шегеді? Бәрі. Кімдің атасы апасын ұрышады? Атаң апаң ұрышады? Неде ұрышады? Bilmeyim. Buneke, cihirma. Biyaq turturla. Buneke dağı var biyaqta. Azır tuğra çoğu kiresingir, ha? Maqul bu? Kim dayar? Bardыңар dayarsыңар bu? Точно? Azır sұрау берем. Esler артыраға тұрғылашы мұна жақып мараталар тосатасыңар. Кімдің атасының чөптөгін апасы чұқылайды? Сенікі бе? Менікі кәл-кәл чұқылап қойды. Біраз да бе? Неге? Ақша жоқ болған. Ақша жоқ болған, Менің апам күндігі чөптөгін чұқылайды. Чөптөгін сал, сырас. Чұқылағанды айтып қойдым. Не қылайын мұны? Не қылайын? İşletesте? Болды. Бұл сенікі ма ол? Тағы даяр тұрғыла, мұнекен 320 сом қалды. Азыр сұрау берем, даярдан тұрасың. Кім мектепте екі алады? Сен екі аласың бе? Күні көбі? 5 албайсың бе? 5 алам. Мен бүгінді бәрі қалам. Ол дейм артқа тұрғыла, азыр артқа тұрғыла. Кім жақшы мақалаға айтылады? Біреу көп шыққыла сілер жақтанда, қыздардан бас. Болды, сен шық. Сілер арқа тұрғыла. Мақалаға қапты жақшылы айтасыңар, кім көп айтса мұнан бардың ошығылары. Мақыл бұ? Кеттік анда. Иттің үйінде ит адамның досы. Во! Әжені көрі,
Elbette ağanları sildesin. Vah! Cavşatla bir kamçı, camanatla bir kamçı. Vah! Sarı çocuk mu değil? Bana öğret. İyi. Benim oyun balada, balanın oyun talada. Vah! Burası alındı mı? İyi, daha da. Dur lan, iyi. Yaxşı balaga bir kamçı, caman balaga bin kamçı. Vah! Korkma balasını oppağımda yumuşağımda. Vah! Daha da. Kızlar jeyinde otasınlar kızlar. Kim aytalar? Atı kim öyle? Nur İslam вообще söz yok. Dağı var mı? Kim aytalar? Kızlardan. Ya. Nur İslam dağı aytıyor. Cegilge jetmişini aldık var. İyi, dağı. Ketmen çapkan adam mandın damın bir gün bilir. Vah! Dağı. Enen boyu balada, balan boyu balada. Ayıp dedi, iyi. Ulan hep toprak aldın. İyi. Atalanın kanalı. İyi. Kızın elinde kıl jatpay, elin elinde kıl jatpay. Vah! Dağı. Kız menen at dost. Vah! Canım akal. Kız menen at dost deydi. Nur İslam. Çöntöke sal. Kanama birinci aytkan. Makalla kapka. Kana mına bala aytты mı? Dağı gel. Dağı aytasыңар mı? Tuzlu takma, kızlı sakma. Жақсы бала мектептен 5 алады, жаман бала мектептен 2 алады. Vah! Жақсы атқа bir қамшы, жаман атқа bir қамшы. Енем ойын талада, балам мұти. Жақсы бала мектепке шашады, жаман бала мектептен қашады. Бара келді. Азыр еми қыздар сілер жеңіліп қалдыңар. Еми бекімечек ойнайсыз. Мен 1, 2, 3 дейін бардыңар. Ешке шіріп кетесіңер. Мақұл мұ? 1, 2, 3 бардыңар шығасыңар. Болды еми. Той бүткенге чейін осы жақта жүргілер. Ешікті жауап қойыңыздар. Hazır туғандар, мен бұл жаққа жалпы жиендерді шақырайын, келіңіздер. Құрметті Расул ағамыз баштаған жиендер жамааты сөзге шығып келіңіздер. Жиендер сөзге шығады. Сіздер келіп алдыңар ма? Бекініп тұрғылаз 500 сом берем. Кім жақсы бекінсе? Оша жақта бекініп тұрғылаз. Келіңіздер. Құрметті Расул ағамыз баштаған жиендер жамааты сөзге шығады. Hoş gelipsizler jeyinler, toy eder, gelip beringizler. Gelingizler, sözlü başlayınız anda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatlı tağalar, gelgen meymandar, hoş gelipsizler. Bugünkü şu Elya tağamının şu Akmaral'ın balasının anas uğulumuzun sünnet toyuna. Demi Elya tağa. Şu anas uğulumuz gelecekte şu ata-eneni sıylagan, ata-eneni hurmattаған, Kur'an'da tacvidмен okugan, Kur'an'da kaydasымен okugan, mahrajмен okugan, Kur'an okup ata-enesine bağla turgan insanlardan bulup çıkmayısın. Ömrüne Kudayım bereket faiz versin. Ata-enesi bilen birge olsun, baktulu baladan olsun. Acil sizge uşu hizmet kılsın uşu balda. Gelecekte uşu sizin artığınızdan duağına turgan insanlardan olsun. Uşu bugünkü tan zaten beri uşu
berip atқан садақаларыңды, кылган кайры эксандарыңды Аллах Таала ушу дарыгайына кабыл кылган болсун. Савабы ушу Козубай тагабыздын рухуна тийген болсун. Козубай тагабыздын ушу жаткан жерин жайлуу кылсын. Эми акыретін абат кылып, мындай бир жайларын бейиш бакырдан кылган болсун. Аллахым ушу силерге үй ишиңерге бактылуулук, эки дүйнө бактылыкты Аллахым насип кылган болсун. Кармаган туткандарга барака пайыз берип, жакшылыкка буйруп насип кылсын. Ушундай бир келечекте силер дагы ушу тажигине кызмат кылган, Козубай тагама ушу Кур'ан окуп дуа кылган, 5 вакыт намаз окуган салих-салихлардан болуп, Аллах Таала Кудайым максат менен Кудайым өзү орнуткан болсун. Эми ушу тойго келген меймандар бардыгыңыздарга үй ичиңизде тынччылык, аманчылык, токчулук, ынтымактуулук талап кетем. Ыйманга, исламга болгон ишке мухаббат тилеп кетем. Бардыгыңыздар тынч болуңуздар. Ушундай биздин тагабыздын тоюна келип келгениңиз үчүн чоң рахмат. Алла разы болсун. Келген кадамыңызга Алла разы болгон болсун. Эми ушу тойду ушу Анас ушул жигитпи? Ушу кичине тагабыздын өмүрүнө буракай барака пайыз берген болсун. Амин. Аллаху акбар. Kechirasizlar, mening tug'an og'am, benim ustozim, akam kishi so'z berib qo'ydi. Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli muhtarlar, yana Ildar ta bugün şu bugungi quvvat qayoqlarımızda jallarida qoldi. Eğer şu Kuvvatkan insanın savata bulutlarına duyuyoruz. Biz çiğnetelek şu yerde bugün Tağal tıkadına kaydı olmuş. Tandırırken tağal yaş gelip kaldı. Şu toylarda, şu bugünkü eserlerde görse balakıda bizden en son armağanı olmasa olur. Yani Allah Teala uşağına destek. Tağal'ın Onurun tağalının yaşından da ulu yaşlarda sizlerge versin. Allah Teala her daim de sol tavallar oynamak maksatına da yetkili. Şu ilk nasipler bizim ölçer kalıp oynak kültürü öğrenir. Şu insanlar kavul. Rahmat. Şoň rahmat kılganda koşulasları, jeyinleri, toy kut bolsun, gana gelingizler, toy ellerini kutuktaylı, bolbosu uşul jerde sürüklemeye tutuşu alsanızlar bolot. Yaşpanlar, bekim deseňer hiç kimge pul bermeýiz. Bekingiler. Turmuz. Bekinebis. Ana gelingizler, jeyinler, toylar kutuktaylı. Andy meseherda, sizlerden aldığınızlarda Anas kiçinekeyibizin uşul bugünkü sünnet toyu menen kutuktap, Nagima ejekebis jagymdy ıryn tartulap bersin. Kabul alыңыздар. Чоң рахмат еңгичилерге ушу акбарал эжекебиздин жана ошондой элдияр жездерибиздин атынан жагырсын, тоюңуздар куттуу болсун. Эстен кеткис эски ыргарга тартып отойбуз. Yeteğini sıkıntı
эжекебизге ыраазычылык билдирели. Ардактуу айымдар, мырзалар, буюрса кийинчерээк дагы бир мыкты конкурстар тартуулайбыз. Азыр мен бул жака Буда Сөбөттөр жамаатын сөзгө чакырайм. Келиңиздер. Зулайка эжекебиз баштаган Буда Сөбөттөр, жалпы Будамын деген жамааттар сөзгө чыгыңыздар. Келиңиздер Буда Сөбөттөр. Ажы чоңөнөбүздүн Каныкей, Шайра апалар тобу жана ошондой эле Уулкан, Калтажы деген эжелерибиз баштаган коллективдер жамааты даярданып тураттар. Сиздер чыгасыздар. Чоң рахмат. Кудалар чыктыңыздар, той куттуу болсун. Анда келиңиз, сөздү баштайбыз. Ağalar, da küp ağalar olur. Tacime, toylarınızda kutlu olsun. Sizde ömrümüzde bereket, tinçlik, amaçlık olsun, daim toylar olsun. Anasının ömrü uzun olsun. Yarın yine Akmara, pek ağrıp, pek ağrısı, sizde hoş olalım. Köründe, körk olup, dua verip, ömrümüz uzun oluşların жақсы günlerini koyup жүрüverin. Toylar kutlu olsun, babaların ömrü uzun, tancan sağ olsun, göt olsun Allah'ım. Bağı, ülken yülenemde ayıtmadı anası. Toyuna gelene sünnetle, yine yüleğine toylarına da gelişti, köy oluştu, bizge nasip olan olsun, bağırımız tınçlı olur. Şu toylarda oluşup yürüyelim, bundan artık toylar ulan versin, kutlu olsun toyumuzda. Yüreğiniz kutlu olsun, gönlünüz uzun olsun. Şuanın toyların üstünde başına жүрüverin. Eş cemaatlı gönlünüzde жақсылық günler bölüversin. Akmara kısımdan toylar kutlu, sünnet toylar kutlu olsun. Oğlum uzun, ömürlü olsun. Sizlere büyüdüğü yaşlardan bölüversin. Layıklı farkı bölüversin. Чоң рахмат, кудалар, кана келиңиздер. Той элер куттуктайды. Жакшылык куту болсун. Кана келиңиздер, урматтуу Каныкей, Шайра апалар тобу жана Уулкан, Калтажы деген эжелерибиз баштаган Шелбире эжебиздин коллективдер жамааты. Келиңиздер, сөзгө чыгыңыздар. Тойлар куттуктаңыздар, жана биз айткан мынакей Шайра апалар тобу жана биздин эжекелери сабакта бирге өтүшкөн эжекелерибиздин. Келиңиздер, апалар. Келиңиздер, сарпайларды болдордо тапшырып койсоңуздар. Жакшылык, апалар кош келипсиздер. Той куттуу болсун. Анда эмесе кимден баштайбыз? Бир жамааттан, бирден, экиден сүйлөп берсеңиздер, калганда кошулуп берсин. Саламатсыздарбы, урматтуу меймандар, коноктор, айымдар жана мырзалар. Мына бүгүн баардыгыбыз эң жакшынакай сүннөттөргө көңүл отурабыз. Баардыгыңыздарга көңүлдүү кеч каалайм. Досубуз чегире. Бүгүнкү ушул небере той менен куттуктайбыз достордун атынан. Узун өмүр сүрүп дагы бакубатта болуп, ушул неберелеримдин, бала чагамдын баардыгын урматсын, жакшылыктарын көрүп жүрөбөр. Элдияр балам, Акмарал, бактын убаты не болгула. Ушул анас чоң жигит болуп, каалаган максатына жетип, өзү айткандай милиционер болуп, капитан болуп, майор болуп, анан генерал болсун. Ушу тилегине жетсин, силер ушу бактылуу ата эне болуп сүйүнүп жүргүлөр. Баардыгыңарга ушундай небере той насип кылсын. Баардыгыбыз ушундай жакшынакай дасторкондо бирге болуп,
бала чакабыздын жакшылыктарын көрөйүк. Бардыгыңыздарга тынчтык, мададес болот. Assalamu alaikum. Алыстан жакындан келген коноктор, бүгүнкү тойдун ээси, жамаатыбыз, шереже аксакалыбыз. Бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Ушул анас балабыздын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, солих арзант болсун, бул дүйнөдө ушу рахаттуу жашоо көрсөтсүн, ахиретте нурдан тажы ийген болгон болсун. Мына бүгүнкү кылган эсандарыңыздарды Алла Таала кабыл кылган болсун, көп сооптор жазган болсун. Меймандар бардыгыңыздар көңүлдүү отуруп кетишиңиздерди биз тилеп кетебиз. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Буюрса сиздер дагы жакшы тойлордун ээси болуп жүрө бериңиздер. Агам чоң элем айтып атат, сиз ырдайт дейт го, ырдайсызбы? Бияктабы? Айшынебиз. Макул. Азыр куттуктаңыздар, анан сүрөткө түшүп алыңыздар, тойлук болсун дейле. Кана келиңиздер, куттуктайбыз. Тойлук болсун, сүрөткө түшүп алыңыздар. Ардактуу апалар, айымдар, мырзалар, азыркы мезгилде мынакей той элер атайын суроо жоопторду даярдаптыр. Диний суроо жооптор, ким туура жооп берсе, бул жакта Куран китептер жана белектер менен сыйлайбыз. Анда жакшылап болуп туруңуздар. Жаш балдар, бекиңиңерсиздер, бекиңгиле. Бекиңгиле. Анда туугандар суроо болуп турабыз, Музыканы өчүрөлү, келиңиздер. Суроо болуп турабыз. Сулайман пайгамбардын 1000 аялы ким? Атын атап, аялынын атасы менен апасы ким болгон? Биринчи суроо. Дагы бир жолу кайталайын. Сулайман пайгамбардын 1000 аялы ким? Атын атап, аялынын атасы менен апасы ким болгон? Ушуга жооп берсеңиздер, Куран китеп белек беребиз. Келиңиз. Бул жерге келе бериңиз. Сулайман пайгамбарыбыздын 1000 аялы ким болгон? Ошол аялынын апасы ким болгон, атасы ким болгон? Негизи ынчы деген белгини сиздер коюп болупсуздар да, эжекелер. Ооба. Ошон үчүн мен 1000 деп окудум. Туура түшүнүңүздөр сиздер дагы. Келиңиздер. Анда 1000 аялы, мынакей. Негизи башында ушундай жазылып калыптыр. Менден дагы бир аз кечирип турайсыз. Келиңиз. Мырза, жооп тугалы. Негиче аялды белгис болгон, атасы жин, апасы адам. Баракелди. Азыр жоопту бул жактан көрөбүз. Туура жооп берген, тойлер туура жооп берди. Ушул жигитке белекти алып келебиз. Атың ким? Санжар. Санжарга кол чабуулар. Куран китеп кут болсун. Баракелди. Биринчилерден болуп кол көтөрүп, биринчилерден болуп жооп берди. Азаматсыздар. Келиңиздер, анда кийинки суроо. Дагы бир белек алып келебиз. Жаш балдар, бир аз четирекке чыгылабыз. Анда туугандар, көңүл буруп туруңуздар. Курандын маани маңызы камтылган сүрө кайсы? Канча аяттан турат? Кайсы шаарга түшкөн? Дагы бир жолу кайталайын. Курандын маани маңызы камтылган сүрө кайсы? Канча аяттан турат? Кайсы шаарга түшкөн? Жаш балдар, келгиле, чегелерге чыгып тургулачы. Келгиле, чегелерге чыгып тургула. Урматтуу ата-энелер, алдыңыздарга чакырып туруңуздар, сураныч. Сиздер кол көтөрдүңүздөр, биринчилерден болуп, анда жоопту угалы. Келиңиз. Ким айтат? Куран 114 аяттан турат, Медина атышкан. Жок, толуктап ким жооп берет? Толуктап. Кана, туугандар, толуктап. Курандын маани маңызы камтылган сүрө кайсы? Канча аяттан турат? Кайсы шаарга түшкөн? Ошол жоолчан эжекебиз жооп берсин анда.
Antılgan ayat, Fatiha suresi 7 ayattan turadi, 5 şartlar. Barakeldi, gol çoğalar, tuğra çoğu. Belek tut bolsun. Belek tut bolsun, sizge olsun bu belek. Var bolumuz. Daha bir sorumuz var, toyular tarafından atayında yardımdan. Oy, bu da saktamını ocaş boldu. Kadim gidey, sadikte жүргөн de жүрüşüp, çetirge çıgalar. Farz hükümünün 3 türlü dalilin ait. Namazda kança farz var, toluqtap ötpeydi. Farz hükümünün 3 türlü dalilin aytıp, namazda kança farz var ekenin toluqtap aytıp geçiyoruz gerek. Oşol birinçilerden bol götürgön ejekebizge baralı, jawaptır, ugalı, anda ayta ketiniz. Namazda 12 farz var. İçinde 6 Tuğra'ı? Ya, katırak aytıp koyumuz? Namazda 12 farz var. İçinde 6 sıkıntı. Tuğra, birek veririz. Mana özgöçü. Oşol namaz vakıtlarına qarab turganda, jaşnaqay toy eder tarafından saat berek bolsun tuğandar. 4-cü sorumuz, jaşlap көңүл туруп турмуздар. Пайгамбарыбыз Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'din 21-ci atası kim bolgon? Kana жооп беребиз туғандар. Muhammed Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'din 21-ci atası kim bolgon? Жооп barбы? Kim жооп берет? Вот, ежекет, келиңиz, sizden жооп. Adnan, Tuğra. Annemiz, Adnan. Belek tut bolsun, gelingizler. Bari geldi. Oşonlar, apağızga belek, çoğun rahmat. Ardaqtуу meymanlar, бұл той елер тарабынан ошол атайын бүгүн сүннөт тойга суроо жооптор болду. Буйруса конкурстарды дагы тартуулайбыз. Азыр ардактуу меймандар, кадырлуу коноктор, баарыңыздарды биздин Анас каякта жүрөт, кичинекей Анас, кел. Ардактуу меймандар, Анаска эми башкача кол чаап бересиздер, кел Анас. Азыр Анас экөөбүз ырдайбыз меймандар. Сиздер эки колду бийикке көтөрүңүздөр. Эки колду бийикке көтөрүңүздөр. Эки колду бийикке көтөрөбүз туугандар, бийикке көтөрөбүз. Бүгүн той болот, той. Колдорду бийикке көтөрөбүз. Анастын келечеги кең болсун деп бир жол кол чабабыз. Анастын өмүрү узун болсун деп дагы кол чабабыз. Ата энесине күйүмдүү бала болсун. Кыргыздын желегин желбиреткен уулдардан болсун. Куттуктайбыз, куттуктайбыз деп катыра кол чабыңыздар. Баракелде. Кана келиңиздер. Баарыңыздарды экинчи би акырына чакырабыз. Şartı o suygun namıdır kıyaları. Al benim suygun namıdır.